Assalamu alaikum мекендештер. Жөнөкөй ТВнын кезектеги чыгарылышы бүгүн биздин конокто бөлөкчө жаш окуучубуз жана Москвада көп жылдан бери эмгектенген жаш стоматолог инебиз отурат. Жаш окуучубуз биздин Жумадилова Ракель. Кезекте суроону Жумадилова Ракель карындашыбызга берсек. Наверное, я буду говорить на русском, да, вопрос задавать, потому что она уже, как я знаю, в садике уже здесь училась, в школе здесь учится. Первый вопрос. Ракель, как вообще ты здесь выросла, здесь учишься, как тебе одноклассники, преподаватели, как тебе относятся и как ты хорошо учишься? Ко мне относятся все по-разному, бывают конфликты, да, обзываются. Учителя ко всем относятся по-одинаковому, я думаю, к ученикам своим. Учусь и хорошо, бывает, да, иногда тройки, двойки, но исправляется все. А бытует мнение такое, что именно, которые живут родители, да, дети там в Кыргызстане учатся, они говорят, что здесь сложно учиться, и поэтому боятся сюда приводить своих детей, чтобы вместе были и с ним учились. И примерно, как ты считаешь, это нормально или здесь учиться точно так же, как в Кыргызстане? Нет, тут труднее, да, бывает. Там легко очень, я там училась тоже в первом-втором классе. Вот. Но тут нечего бояться, если хочешь, то все получится, я думаю. Еще вопрос такой, а тут, если сравнить с Кыргызстаном, да, так гости к нам приходят, там дети сразу уходят на улицу или в другую комнату. А здесь как, часто к вам гости ходят? И как вы дома, вот эти наши традиции, да, скажем так, старшие должны вверх сидеть, и у вас дома это все соблюдается? Ну, я так вот не знаю. Ну, я думаю, что соблюдается. Да? А в дома мама в платках ходит или так? Нет, так. А вот как ты учишься, тут у тебя одноклассники, одноклассницы, у тебя друзей много? Старшие, младшие? Да, они просто, их столько много, что не пересчитать. В старшей и младшей школе тоже. Есть, да? Хорошо. Вот что бы ты сказала, вот, если, как ты думаешь, вот, если ты вырастешь, да, закончишь здесь школу, где бы ты хотела жить? В Кыргызстане или в Москве? Не знаю, ну, думаю, что в Кыргызстане это все-таки своя родина. Ты бы хотела жить в Кыргызстане, да? А ты на кыргызском понимаешь и говоришь свободно? Ну, не так свободно, но говорю, не понимаю. Если на кыргызском вопрос задам, гимн Кыргызстана известен? Нет. А как выглядит наш флаг? Примерно. Такая красненькая, с солнышком. А вот посередине что нарисовано? Солнышко. Тюндык нарисован. Это юрта, и вот самый верх, который тюндык называется, который держит всю юрту, да, называется тюндык, и солнышко нарисовано. Вот. Еще бы ты, да, в Кыргызстане училась и здесь училась. В Кыргызстане на кыргызскую школу ходила? Нет, на русскую ходила. В Бишкеке. Понятно. А чем отличается вот кыргызские школьники твои, одноклассники от московских? Не знаю, кыргызские, они очень такие хорошие, свободно разговаривают. Если что-то там непонятно, то они не смеются, как в Москве. Они там сразу подправляют, либо, не знаю, в Москве сразу смеются, говорят, черная пришла к нам. Вот. Что бы ты вот хотела вот, на самом деле? Вот, все-таки есть, да, думаешь, в Кыргызстане продолжить школу или здесь? Думаю, что здесь, потому что как бы туда-сюда, не знаю. С родителями все-таки комфортнее, да? А вот дома вы учите определенные традиции, да, надо в Кыргызстане знать 7 поколений предков, как доить корову, как
как вообще бешбармак делают, как вот это все внутренности барана вот выделывают, джургун, что такое, такого ничего не было. Понятно. Откуда баран, да, резать в Москве? Понятно. Большое тебе спасибо, что ты пришла. Мы будем наблюдать за вами, за нашими молодежами. Надеюсь, родители, которые боятся привезти своих детей в Москву, после этой передачи, думаю, могут они привезти, чтобы дети с родителями были, да? Вот. Ал эми кийинки сурообузду биздин Москвада көп жылдан бери, көп жылдан ба, 2 жылдан бери, 2-3 жылдан бери эмгектенип жаткан жигит, өзү Кыргызстандан мед образование бүтсө дагы бияка келип стоматология тарабында эмгектенип жатат. Анан биздин биринчи сурообуз стоматология жагында кандай өздөштүрүп, кандай болуп эми Москвага келип калдыңыз жана азыркы учурдагы кыргыздардын ошо силерге кайрылгандардын көбүнчө клиенттери десек болот го дейм. Клиенттер кимдер да? Жаштарбы же чоңоюп калган адамдарбы же кичине карыларбы, ошолор боюнча айтып кетсеңиз. Саламатсызбы дагы ошону. Москвага келип иштеп атканыма уже 3 жыл болду. Жакта основной пациенттер деген карыларда, жаштарда келишет. Көбүнчөсү бирок карылар. Москвага эмне болуп келип калдым? Биякта мен академияда жашайм. Бишкекте өзүм академияны бүтүп, бул жака ошо академияны чакыргандан келдим. Ошо келип азыр иштеп атам, жакшы баары. Анда кийинки сурообуз, силер биз билгенден кыргыздардын медцентрлеринде иштейсиздер, медцентрлерде, кыргыздар ачкан медцентрлерде. Анан ошол медцентрлерге жалаң эле кыргыз жарандары келеби же бөлөк улуттар да келеби? Бизге деген в основном кыргыздар келишет, бирок узбек, таджик, орустар баары эле келишет. Москвада ким болсо да ошо баары келет, медцентрге келгендер. Көбүнчө кардарлар жергиликтүү эл эмес, көбүнчө кардарлар мигранттар экен да силерде. Айтып айтсак да болот. Сиздин оюңуз боюнча эмне үчүн кардарлар чет жактан келгендер силерге барат? Москвада көптөгөн стоматологический центрлер бар. Эмне үчүн аякка барбай силерге барат? Ошол жөнүндө кичине кененирээк айтып кетсеңиз. Анткени деген бизде бул Москвада биздин медцентрлар азыр көп ачыла баштады. Биринчиден биздики арзан, биздин кардарларга деген аябай доступный баасы. Бүт жардамды беребиз. Стоматологиядан башка хирургия бүт баары бар да. Медициналык кармаганда. Ошондуктан баары келишет. Мындай суроо берейин анда. То есть кыргыздар, чет жактан келген мигранттар врачтардын рекомендациясына эмес, то есть специализированный эмес, то есть баасына карап кайрылат. Жок деп айта албайм, анысы да бар. Бирок бизде высшее образование бар эле. Кыргыздардын медицинский центрлери боюнча бир ойлор чыгат да, эч кандай ответственность жок, гарантия жок, анан туура эмес жасап коюп, кайра барсаң карабайт. Жергиликтүү медцентрлер бөлөк. Ошолорго договор түзүп, анан ошо туура эмес жасалган тиш же бөлөк жак болсо дагы өзүнчө бир кайрылып кайрылганга кийинки барганда врач күнөөлүү болсо бекер жаза берет деген бар да. Анан силерде ушундай случайлар болду беле жана ошо жагында силерде сиздин оюңуз боюнча бир талон же договор бересизби, 1 жылга
например, пломбы чыдайт же болбосо тиш сургандан кийин мен билгенден тиштин түбү калып калышы мүмкүн, ошол кайра оорутса бекер операция кылабызбы деген боюнча бир алдыга койгон максат же болбосо конкретный кылынган иш барбы? Ооба, бизде деген бүт жасаган иштерибизге гарантия берилет. Если ошо сиздер айткандай эле пломба түшүп калса, бир жылдын ичинде келсе, пломбасын коюп беребиз. Атайын медцентрдин атынан кагаз берилеби? Ошондой договорлор жок бизде. Бизде медицинский центрда деген карточка ачылат атайын пациентке. Ошол карточка менен келген, качан келгенин көрүп, ошонун ичине баары жазылат, эмне уксат. Ошо менен жасап беребиз. А жанагы айтылып, Москвада айтылып аткан ойлор калп. Же баары үчүн жооп бере албайсызбы? Баары үчүн жооп бере албайм, по гарантия жасалат дегенде. Баары үчүн жооп бере албайм. Биздин медцентрда бүт по гарантия жасалат. Как реклама катарында айтып кетели, кайсы медцентрде иштейсиз? Метро ВДНХда, Дружба деген медицинский центрда. Ошондой, анда азыр акыркы жыйынтыктоочу сөздөрдө суроолор боюнча кыргыз Ракель өзүңөрдүн бир ушу жергиликтүү мекендештерге болгон каалооңуздарды жана бөлөк эле деги эле оюңар болсо Москвадагы кыргыздардын жаштары боюнча, кыргыздардын келиши боюнча, кыргыздардын жүрүшү боюнча, турушу боюнча ойлоруңуздар болсо, кичине өзүңөрдүн оюңарды айтып кетсеңиздер болот. Биринчи сөздү Элемандан баштасак. Москвадагы стоматология боюнча айтып кетейинби мен? Стоматология боюнча айтып кетесиз. Ошо эмне дейм? Тиштериңерди көрсөтүп, тазалатып, ай сайын стоматологко көрүнүп тургула. Номерди ар бир келген кардардын жөнөкөй тобуга келген адамды сөзсүз ылый жагына номерин, данныйларын комментарийга жазып коебуз. Ракелдикинде жазып коебуз, балким жаш окуучулар, жаш кыздар, жаш балдар бөлөк дагы программаларды сурашы мүмкүн. Анан Ракелге бербей кеткен сурообуз боюнча дагы бир суроо. Школдо канча бала окуйт сиздин класста? Канча кыргыз бар? Анан деги эле ошо сиз окуган школдо канча кыргыздардын балдары окуйт? Пример. В школе в общем где-то 2, 3, 4, может быть, а в классе в нашем нет. Единственное. А где школа находится у вас? Зеленограде. В общем, 4-6 кыргызов, да? Это Подмосковье считается, если я не ошибаюсь, да? По-моему, в московских школах как минимум в одном классе 2, 3, 4 кыргызов, я слышал. Ушуну менен оюңуз болсо айтып кетпейсизби? Можете свои мнения, пожелания сказать нашим зрителям. Я думаю, что вы никогда не боялись приходить сюда. Тут трудно, да, бывает, но вы справитесь, если захотите, конечно. Все. Ошол бүгүнкү анда жөнөкөй ТВнын аягына чыктык, келген конокторго ийгиликтерди каалайбыз. Эч кимдин тиши оорубасын, бирок тиши ооруп калса, Элеманга кайрылсын. Экинчи, Ракель карындашыбызга ийгиликтер. Ушу Москвада жүргөн кыргыз өзү үчүн эмес, бүт кыргыздын атын алып жүрөт. Жаман иш кылса кыргыздар дейт, жакшы иш кылса да кыргыздар дейт. Сизге ийгилик, желаем вам успехов, процветания, чтобы в Зеленограде вас помнили как великая кыргызская девочка, чтобы она подала всем пример. Ассаламу алейкум, туугандар. Ушу менен бүгүнкү көрсөтүүбүздүн аягына чыктык. Өзүңөрдүн ойлоруңар, бөлүшө турган кызыктуу темаларыңар жана дагы бир кызыктуу нерселерди ушу жөнөкөй ТВдан көрсөтсүн десеңиздер, анда комментарийга жазып, өзүңүздөрдүн оюңарды катышсаңыздар болот. Ассаламу алейкум, ишиңиздерге ийгилик.